Какой-то немка. Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВнын катталуучулары, биздин көрүүчүлөр, саламатсыздарбы, достор, туугандар! Бүгүнкү биз чыгарылышыбызды Залкардын бир күчтүүдөн күчтүү келген бир аты менен баштайлы. Охо хо хо хо, Залкар, этиятта, этиятта боло береби? Ат күчтүүбү? Болду, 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 болду. Мынакей, достор, азыр Залкар бул ат боюнча жакындан тартайынбы? А, Бул аңтар үргүдөй го булуң, э? Кел, Залкар, бир саламдашып алалы. Кандай, укам, жакшыбы? Кандайсыз? Ден соолук, иштер болуп атабы? Жүрөм секин. Ушу жүрөбүз, Залкар. Өзүң кандай? Өзүм сонун, ака. Жакшыбы? Бүгүн бир жакшы ат алып келдим деп калдың, Залкар. Ооба, жакшы. Бүгүн элдерге бир ушул аттын боюнча тааныштырбайсыңбы? Маалымат бербейсиңби, Залкар, а? Ооба. Бул аттын каймана аты кандай? Эми Тумар дейт, ака. Тумар. О, Убакытта кайма. бул кандай, улагы күчтүү атпы же үйүрү барбы? Үйүрү, улагы жарайт. Универсалбы? Универсал. Любой нерсеге жарайт. Мынакей, бул Секирип, секириш. Секириш. Андай немеси жок, ака. Атың Карабайырбы? Карабайыр, ака. Карабайыр. Таза Карабайыр. Таза Карабайыр. Достор, көрүңүздөр. Жакшы ат алам десеңиздер, мынакей, Залкар бүгүнкү чыгарылышта Тумарды чыгарды. Азыр Тумардын өнөрлөрүн бир сыйра көрөлү. Айландырып, туугандар. Чабып, любой жерде көргөзөм дейт. Ташта болсо ташта, Ташта болсо сууда болсо сууда. Сууда болсо сууда азыр, ака. Сууга түшкөндө көбүнчө финттерди сууда көрсөтөт. Финттерди сууда көргөзөсүң, а? Мына мен туугандар, көрүңүздөр. Айт, жаныбар, жанагы Залкардын мурунку чыгарылган Жинди деген аты чыкты, аябай күчтүү, ошодон дагы калышпайт деп атат, ашса ашат деп атат, туугандар. Оригинал деген аты чыкты, Ягуар деген аттарынан. Айланганын караңчы. Охо, жаныбар, солго, солго, а, туугандар, көрүңүздөр, аттын жакшысы мынакей, Залкар көрсөтүп жатат. Чапчы дагы, айда, баа бериңиздер. Аттын атташы, аттын жүрүшү аябай сонун экен. Бул эликтей эле ат экен. Ака. А, Залкар, бул жанагы Кийик деген атыңа мындай окшошуп кетет экен, а? А? Кийикке. Бул каяктын аты өзү, таги түгү? Таги мына өзүндө районунда. Райондун атыбы? Жаның сизге. Ат, жаныбар, бир сууга айдачы, сууга да бир көрүп коелу, Залкар, а? Ака, бул атчы. Неме бере бер, комментарий бере бер. Бул ат дем алса үйрөтөт, любой жерге барып жарайт. Бул ат мындай англичан аралаш эмеспи бул? А, иштик. Аралаш эмес го. Жок, мына немесин, кууштугунан айттым да. Немесиби? А. Эми сал байтал башыраак, ачык эле. Байтал баш. Сал байтал башыраак. А так аттын немеси жакшы, а, зарда. Жарайт. Суу эле ака. Жоош боштуктан көрсөтүп кой. Суу электе көргөз. Мына такалган, мына. Мынчалык болсо керек, ака. Жоош деген, а? Ака, арты деле. ал арты деле эчтеке кылбайт, мына. Эчтеке кылбайт. Аласынан кирип бала кылсаң, мына. Бир аркаңкы бутун карап койчу, карап койчу акырын. Болду, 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 болду. Мына эмесе, туугандар. Байлатып. Байлат берет, а? Байлатып. Бул үйүргө коюлган бекен? Үйгө хам коюлган. Үйүргө да коюлган. О, Залкар, бою канча чыгат? Бою, ака, бир 65 чыгып калса керек. 65тен жогору дейм кичине. Жогору, а? Жогору болушу 65 мүмкүн. Деп кое берейин. 65, а? Эми көбү неме болосун, ака. Кыскасы, казыктары жакшыбы, Залкар? Келгенде жооп берет, туугандар. Баарын дагы толук маалыматты. Ай, жаныбар, аттын кетишине тан бердиңиздерби, туугандар? Аттын жүрүшү аябай жакшы экен, атташы, арышы. Дагы бир поворотторун бир көргөзчү, ордунан бурулуштарын, Залкар. Оозу жумшакпы? Мына экен. Айт, жаныбар, сууга айдады. Сууга айдаса, сууга барабыз. Сууга, сууга, сууга айдай бер. Бугачы мен. А? Любой жерге барып жарайт. Мен уят кылбайм. Уят кылбай турган атпы? Кудай кааласа, рахмат дей турган Бул атпы? Ягуар, Сагуар беркилерденчи, ака. Каруу ат. А? Каруу ат. Карулуубу? Эми ондой десең дагы анча болбой калабы дейм, Залкар. Ошолорго тең келген ат деп кой. Эми мен ачыгын айтам, ака. Ачыгын. Алат, мындай. Мындай жаны чагыраак эле, ачыгычы. Ал жаны чагыраак эле, а? Өтө тез экен. Бул чоңураак эле. Бул чоңураак экен. Жашы кандай бунун? Жашын айтпадыңбы? Жашы 5 жаш. 8 жаш. 8 жаш. Анда мындай опытный экен да бул, а? Туугандар, караңыздар, көкүрөктөрү, токтоп, токтоп. Көкүрөгүнүн булчуңун караңыздар. Бир карыш экен, а? Бир карыш. Мынакей туяктары. Азыгы тазабы? Азыр таза. Анда финттерин көргөзө бер, Залкар. Буга неме семиз иштегенсиң. Мына эмесе, туугандар. Без пауза тартып көрсөтөбүз. Без пауза. Атты болгонун болгондой. Суда чабайлы ака, күнү суда кыйнал болот ат деле. Не кылбайлы? Суда чабайлы да, күнү суда кыйнал болот. О, сууда кичине көр, атта кичине неме болсун. Сергип калат. Заргер дарыясы. Мында көрүңүздөр. Карама каршы. Карама каршы, любой жер. Дагы бир сууга. Туугандар, бунун баасы канча болот, азыр Залкардын өзүнүн оозунан угабыз. Канча деп коет. Кызыккан болсоңуздар, туугандар, номерлер экранга коюлду, Залкардын номери. Алдыда көрүп турасыздар, туугандар. Бир узун чаппайлыбы, Залкар? Узун чабайлы, а? Узун коерчу. Аттын мындай атташы аябай күчтүү экен да, Залкар. Буну алыш оор болду, кыйын болду? Ар ким жакшы атты жакшы буга бергиси келет. Жакшы атын жакшы буга бергиси келет, а? Биз эле барып туруп эле сразу атын көрүп туруп элечи. Жактырдың сразу. Жактырды, сразу алдым. Бул өзү чабылып, мындай байгелерди алган ат экен. Ака, мактанычтын кереги жок да, көп эле байгелерге жетишти. Көбүнө жетишкенби? Чурку деле. Улак чапканда көрсөтүп коеюн, ака. Улак чапканда көргөз. Финттерин көргөзөр. Мынакей, достор. Узун чаба бер, Залкар, о жака кое бер. Оозу өтө жумшак эмес, бирок. Оозу орто экен. Өтө катыкка дагы кирбейт, туугандар. Айда. Өтө тез ат экен, тез. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, Залкардын Тумар кайманатындагы бул атын чыгарып жатабыз. Жакшы ат келди деп мага кабарлагандан, туугандар, сиздерге бир көрсөтүп коеюн деп атайын. Өзгөнгө келип атам, такасы да түшүп калды. Болду, болду, болду. Эми баасын айталы. Залкар дагы кызып кетти окшойт. Кызыганда ушундай токтоно албай калат Залкар дагы. Болду, Залкар, Залкар. Экөө тең токтоно албай калды. Так. Оозу орто экен, а, Залкар, а? Я жумшак экен. Мен А, жумшак. тартпай атам. Атайын элеби? Эми, Залкар, баасы канча деп атасың муну? Ток этер жерин айтчы. Ака, өзүчө. Кымбат эле коеюн деп. Өзүмдүн неме кылып. Инсап кыл. Эсап кылып 5000. 5000 доллар. Кеми болот, а? Кем болот? Мынакей, достор, 5000 доллар. Ушул Тумар дедиңби? Тумар, ака. Тумар, о, мурунтадан эле Тумар бекен? Кулундан баштап эле туулганда Тумар деп койгон. Кулундан баштап. Мынакей, туугандар, Тумардын туяктары. Бүт. Тумардын такасы түшүп калды азыр, Залкар. Бир такасыбы? Бир такасы түшүп калды. Бошоп калган экен. Бүт нерсесине жооп. Жоопду бересиңер, а? Ичине, башкасына. Жакшы эле жеп экен. Жеп. Мынакей, туугандар, отличный жеген. Бул Тумардын баасы 5000 доллар дедиңби, Залкар? 5000 доллар кеми бар деп коюлуп атат, туугандар. Анда эмесе. Бүгүнкү чыгарылыш Тумарды тарттык. Ат жаккан болсо, туугандар, Залкарга класс, атка класс коюп, туугандар, бул видео менен бөлүшө кетсеңиздер болот. Ушуну менен, туугандар, бүгүнкү чыгарылыш соңуна чыгарабыз Залкардан да. Же дагы айта турган сөздөр барбы? Жок, эми соңуна чыгарабыз экен. Соңуна чыгарабыз, а? Ооба, мен дагы чарчап калдым. Чарчап калдыңбы? Мынакей, туугандар, атты кандай экен, комментарийге жазыңыздар. Мынакей турушу. Жаныбар. Аз-маз бирок багыш керек экен, а, сака? Ака, бул чабыла берет, чабыла беретчи. Чабыла. Дем алган жок, дем алган жылкы эмес да бул. Болбосо күндө чуркап жүргөн. Быйыл кышы менен чабылып турган да. Кышы менен чабылган. Мынакей, достор. Аттын артында бир сыйра көрүп коелу. Чатка аяктары дадыл экен. Вообще, ака, көкүрөк баштары. Көкүрөк башта айып жок, а? Паника көрсөтүп калган. Мынакей, буту колунун тазалыгы жакшыбы? Таптаза, ака. Таза, а? Наркы беркиси жок, ака. Кичине бастырчы. О, талаасын көрдүңүзбү? Тамасын, а? А, тешик, а? Тешик. Тешик көрүнүп эле турат. Көрүнүп эле турат. Мына эмесе, туугандар, атты полный баардыгын сизге тартып берген бул Муз ТВ каналы болду. Ат жаккан болсо, класс басыңыздар, бул видео менен бөлүшө кетиңиздер. Көрүшкөнчө, туугандар. А, Бир суроом бар. Суроо барбы? Не деген Мен суроо? көрөрмандарыма кичине кал айтып коеюн депчи. Ораза оразаңыздар кыйналбай туруңуздар деп. Кабыл болсун деп, а? Жакшы бар экен. Башында эле ат менен кызыгып саламдашпай эле. Саламдаштым, аны унутуп калдың сен уже. Калдым, а? Саламдаштым. Ошо, аке. Мынакей, достор, Залкар дагы силерге орозоңуздар кабыл болсун деп силерге каалоо айтты, туугандар. Дагы чапсамчы, дагы деле чуркай берет, ака. Жок, болду, атты кыйнабай эле коелу. Кыйнабай эле коелу. Мынакей. 5000 долларга коюлду, достор. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылыш соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар, көрүшкөнгө чейин, достор. Мынакей, жакшы атты силерге тартып көргөзүп берген Муз ТВ болду. Жагат. Айланат экен ама. Чарчабайт, ака, бул.